Москвадан Казакстанга 5 пересадка үйүңүздөрдөн барып алып кетебиз. Кирди чыкты кылабыз жана жолдо документтериңиздерге да жардам беребиз. Машинабыз таза жана ыңгайлуу. Сиздерди жолдо чарчатпай, аман эсен алып барып келет. Сиздердин кызматыңыздарда өз иши мыкты билген тажрыйбалуу Эрнис. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. 89 296 544 564 89 250 17 16 16. Биз ар дайым сиздердин кызматыңыздарда 24 саат бою байланыштабыз. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. Кыргызстандан Палестинага биринчи гуманитардык жардам жеткирилди. Бул тууралуу бүгүн 1-ноябрда Умма журналынын социалдык тармактагы баракчасына жарыяланды. Умма журналы бир апта мурда кыргызстандыктардын Палестин элине гуманитардык жардам жөнөтүү үчүн каражат чогулта баштаган. Кыйынчылыктын жана бомбалоонун очогунда калган Газа тилкесине Кыргызстандан жиберилген мээрим жана жакшылык чыныгы муктаж ээлерине жетти. Эң кубанычтуу жери сиздердин чын жүрөктөн чогултуп берген жардамдарыңыздын биринчи бөлүгү келип түштү. 666 үй жайсыз жана согуштан жапа чеккен үй бүлө сиздердин колдооңуздарга ээ болду деп жазылат анда. Белгилей кетсек, 19 октябрда Жогорку кеңештин депутаттары да бир күндүк маянасын Палестина элине жардам катары которушкан. Бирок ал каражат жардам катары качан жана кандай жол менен жеткирилери айтыла элек. Израиль менен Палестинанын ортосундагы согуш 7 октябрдан бери уланууда. Израиль Хамастын чабуулунан 1300дөн ашуун адамы өлгөнүн кабарлаган. Ал эми Израилдин бомбалоосунан шейит болгон палестиналыктардын саны 8525ке жетти. 21 миңден ашык адам жаракат алып, 2000 дайынсыз жоголду. Бул жана дүйнөнүн бир нече өлкөсү Израиль бийлигинин аракеттерин кескин айыптоодо. Булак супер кежи. Йемен Газадагы Израиль аскерлерине чабуул жасады. Йемендин куралдуу күчтөрү оккупацияланган Палестина аймагындагы израилдик аскерлерге ракеталык сокку урду. Бул тууралуу Йемен армиясынын өкүлү генерал Яхья Сари билдиргенин РБК басылмасы жазды. Анын айтымында аскердик маалымат каражаттары соккуну түз эфирде көрсөтүүдө. Кийинчерээк Йемендин коргоо министрлиги өзүнүн сайтында ракета учурулган видеону жарыялаган. Анда айтылгандай, видеолор Йемендин ракеталык күчтөрү менен аба күчтөрүнүн Палестинадагы израилдик күчтөрдүн буталарына сокку уруу боюнча биргелешкен операцияларын көрсөтөт. Ракета учурулганы тууралуу кабардан кийин Израилдин коргоо күчтөрү Израилдин борбордук жана түштүк аймактарында, ошондой эле Газа тилкеси менен чектеш аймактарда сиреналар жаңырып жатканын жарыялады. Булак супер кежи. Өзбекстандын президенти Палестинага жардам көрсөтүү үчүн $1,5 миллион жөнөтүүнү тапшырды. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев Газа тилкесинин тургундарына гуманитардык жардам көрсөтүү үчүн $1,5 миллион которуу чечимин чыгарды. Каражат мунун жакынкы чыгыштагы агенттигине тапшырылат. Биз Палестина элине тилектеш экенибизди билдиребиз жана буунун коопсуздук кеңеши тарабынан мурда кабыл алынган резолюцияларына ылайык өз көз карандысыз мамлекетин түзүү укугун колдойбуз, деди Мирзиёев. Ошондой эле ал жакындарынан айрылган палестиналыктарга көңүл айтты. Белгилей кетсек, Израиль менен Палестинанын ортосундагы согуш 7 октябрдан бери уланууда. Израиль Хамастын чабуулунан 1300дөн ашуун адамы өлгөнүн кабарлаган. Ал эми Израилдин бомбалоосунан шейит болгон палестиналыктардын саны 8525ке жетти. 21 миңден ашык адам жаракат алып, 2000 дайынсыз жоголду. Бул жана дүйнөнүн бир нече өлкөсү Израиль бийлигинин аракеттерин кескин айыптоодо. Булак супер кежи. Киселев: РФ барын КМШ өлкөлөрү үчүн жасай албайт. Жоопкерчиликти өзүңөрдү алгыла. КМШнын өлкөлөрү азыр Россия баарын жасап берет деп аны карап отура бербеши керек. Бул тууралуу Россия сегодня эл аралык медиа тобунун башкы директору Дмитрий Киселев өзгөрүп жаткан дүйнөдөгү медиа деп аталган экинчи форумдун ачылышында айтты. Киселев башкы багыттарды аныктап алууга токтолду. Ал форумдун катышуучуларына маанилүү нерседен экинчи орунда турган маселени бөлүп карап, аны менен өзүнүн аудиториясына ачык бөлүшүүгө кеңеш берди. Бүгүн КМШнын өлкөлөрү Россия алар үчүн жасап берет дебестен өз тагдырын өзүнүн колуна алышы лазым. Дүйнөдө эмне болуп жатканын көрүп турасыңар. Мындан жыйынтык чыгаруу керек, деген Киселев. Медиа форум КМШдагы жалпыга маалымдоо каражаттарынын азыркысы жана келечегине анализ жүргүзүүгө арналган. Булак Спутник кежи.
Маркумдун апасы кызы менен неберелери өлтүрүлгөн учурдун видеосун сотто көргөнүн айтты. Бишкекте 2 баласы менен чогуу киши колдоо болгон Алтынай Канзаманованын 82 жаштагы апасы Ору Дүйшебаева айыпталуучудан талап кылынган компенсация кайрымдуулукка жумшааларын айтты. Компенсациянын акчасын кайрымдуулукка берели деп атабыз. Кызымдын өзүнө сообу тийсин деди ал. Ошондой эле Дүйшебаева шектүүнү өмүр бою эркинен ажыратууну талап кыларын айтты. 3 адамды өлтүрүш оңойбу? Соттон эртерээк чечим чыгаруусун, өлүм жазасын, ал болбосо өмүр бою эркинен ажыратышын суранам. 9 айдан бери созуп жатат. Өлгөнү анык болуп турбайбы? Тепкичтен неберемди көтөрүп чыкканына чейин көрдөсүм, көрбөсү да бир жөн эле. Мен ошону мурда көрбөптүрмүн. Сотто көрүп алып, жүрөгүм күйүп атат, деди ал. Мындан сырткары маркумдун апасы шектүүнүн жакындарынан эч ким келип Куран окутуп кечирим сурап койбогонун кошумчалады. Кечээ 31 октябрда Бишкектин Октябрь райондук сотунда 3 кишинин өлүмүнө шектүү Чынтемир Ашыралиевдин сот отуруму өттү. Анда маркум Алтынай Канзаманованын ноутбугунда сакталган аудио билдирүүлөр угузулду. Кийинки соттук отурум 2 ноябрга дайындалган. Ага Октябрь районунун прокурору катышмакчы. Эске салсак, ошол жылдын 16 февралында Борбор каланын 5-кичи районунда 51 жаштагы аял Алтынай Канзаманова жана анын 17 жаштагы кызы менен 9 жаштагы уулу киши колдуу болгон. Кылмышка шектүү катары 1986 жылы туулган Чынтемир Ашыралиев аттуу Баткен облусунун Кадамжай районунун тургуну өзүнүн үйүнөн кармалган. Аталган факты боюнча адам өлтүрүү менен кылмыш иши козголгон. Малгын болгондой, Шектүү Ашыралиев кармаш уруш боюнча спорттун чебери болгон. Ал 2006 жылы мамлекеттик күзөт кызматына кабыл алынган. Ал эми 2010 жылы аталган кызмат жоюлуп, түзүмдүк бөлүм катары УКМКга киргизилген. 2021 жылы эмгек стажына байланыштуу пенсияга чыгып, УКМКнын 9-кызматынан бошотулган. Шектүү жетекчилик кызматтарда да иштеген. Аскердик наамы майор. Мындан сырткары 2021 жылы Жогорку кеңешке шайлоодо Баткен округунан депутаттыкка талапкер болгон. Булак Супер KG.